Өткөн суткада өлкөдө өпкөн кагынышынан 29 бейтап көз жумду. Каза болгондордун ичинен 13 адам республика боюнча, ал эми 16-сы Бишкекте. Март айынан бери жалпы каза болгондордун саны 452 болду. Ал эми коронавирустан 15 бейтап каза болуп, дагы 488 адамдын коронавирус жуктуруп алганы белгилүү болду. Анын ичинде Бишкек шаарында 265, Ош шаарында 45, Чүй облусунда 37, Ысык Көл облусунда 15, Ош облусунда 26, Нарын облусунда 4, Баткен облусунда 43, Жалал-Абад облусунда 51 жана Талас облусунда 2 учур катталды. Кыргызстанда коронавирус жуктурган учурлардын саны 11117ге жетти. Алардын ичинен 3460 адам коронавирустан айыгып ооруканадан чыгарылган. Ал эми коронавирус жуктурган 147 адам каза болду. Коронавирус жуктурган 121 кишинин абалы оор. Анын ичинде 21 адам жандандыруу бөлүмүндө жатат. 448 бейтаптын абалы орточо оор жана 99 бейтаптын абалы канааттандыраарлык. Жугуштуу илдеттен айыккандар да аз эмес. Сутка ичинде 73 адам айыгып ооруканадан чыгарылды. Сакайгандардын 55 Бишкектен болсо, 5 Ош шаарынан, Баткенде 4, Нарын облусунда 9 киши. Ал арада министрликтин өкүлү коронавирус менен ооруп айыккандар ден соолугуна мурдагыдан да өзгөчө көңүл бурушу керек экендигин билдирди. Алардын ичинен Бишкек шаарынан 63, Ош шаарынан 16, Чүй облусунан 7, Ош облусунан 10, Жалал-Абад облусунан 5, Баткен облусунан 13, Талас облусунан 2, Нарын облусунан 2, Ысык Көл облусунан 7. Бир сутка ичинде өлкө боюнча стационарлардан 8 медкызматкер айыгып чыкса, дагы 125 медицина кызматкери коронавирус жуктуруп алган. Муну менен республика боюнча COVID-19 диагнозу медицина кызматкерлери арасында 1781ге жетти. Самое главное необходимо наблюдать за Эң башкысы илдеттен арылгандар дарыгер жазып берген сунуштарды так аткарышы абзел. Эгер өпкөгө дем алуу гимнастикасын сунуштаса, аны сөзсүз жасоо керек. Ошондой эле дарыгер айткандай тамактанышы зарыл. Мындан сырткары мурдагыдай эле бет капты түшүрбөй тагынып, колду бат-баттан жууп аралыкты сакташы шарт. Башкаларга бул оору бар экенин, ал оор өтөрүн айтып, илдетти жеңүүгө көмөктөшүңүздөр. Учурда кооптуу илдетти байланыш аркылуу жуктургандар көп катталууда. Ош шаардык сотунун 4 аппарат кызматкеринен коронавирус, бир судьясынан бир тараптуу пневмония аныкталды. Мындан улам шаардык соттун дагы 30 кызматкери коронавируска анализ тапшырышкан. Жыйынтыктары азырынча чыга элек. Ошондой эле жугуштуу илдетке кабылган саламаттык сактоо министри Сабиржан Абдикаримов жана анын орун басары Нурболот Дүйсөнбаев дарылануу үчүн атайын борт менен Германияга дарыланууга учуп кеткендиги тууралуу маалыматтар тарады. Министрлик алардын чет мамлекетке учуп кеткен эместигин айтып, учурда алар Бишкектеги республикалык клиникалык инфекциялык ооруканада жаткандыгын билдирди. Министр жана анын орун басарынын абалы канааттандырарлык. Алар республикалык жугуштуу оорулар клиникалык ооруканасында дарыланып жатат. Абдикаримов жана Үсөнбаевдин жумушка качан чыгары белгисиз. Анткени алардын дарыгерлери бизге бул жөнүндө билдиришкен жок. Пока неизвестно. Коңшу Казакстандын эли бүгүн коронавирустан каза болгондорду эскерип, улуттук каза күтүү күнүн өткөрүштү. Пандемия башталгандан тарта Казакстанда COVID-19га кабылган 60 миң учур катталып, алардын жарымы, тагыраагы 34 миң адам айыгып кетти. Ал эми 375 адам көз жумган. Муну менен катар пневмония да күчөп жатат. Июнь айынан тарта андан 628 киши каза болгон. Өзбекстанда соңку күндөрү коронавирус жуктургандардын саны тездик менен өсүп, оорудан өлгөндөр дагы көп катталууда. Сутка ичинде 487 учур катталып, жалпы көрсөткүч 13193 адамга жеткен. Ал эми коронавирус жуктурган 61 бейтап каза болду. Буга байланыштуу бүгүндөн баштап 1 августка чейин жаңы чектөөлөрдү киргизди. Ал эми дүйнөдө акыркы бир күн ичинде дагы 230370 кишиден коронавирус табылган. Муну менен коронавирус жуктургандардын саны дүйнө жүзүндө 12,552,765 кишиге жетти. Айжамал Олжобай кызы Кыялбек Мурзахматов, 7-канал, Ош.